Мурунку премьер-министр, спикерлер, жана коомдун түрдүү өкүлдөрү президент менен жолугушууда өлкөдөгү азыркы абал боюнча ойлорун билдиришип, өлкөнү өнүктүрүү боюнча бир катар сын пикирлер менен биргеликте эле кеңештерин дагы айтышты. Саламатсыздарбы, урматтуу парламентти, өкмөттү убагында жетектеген коллегалар. Мурдагы өкмөт башчы Турсунбек Чыңгышев 24 кейжи маалымат агенттигине берген маегинде президент менен жолугушуунун жүрүшүндө ага бир катар сындар менен катар эле кеңештер да айтылганын билдирди. Аймактардын азыркы жетекчилеринин эч кандай ыйгары мукугу жок. Алар облустарды кантип өнүктүрөт? Азыркы парламент чөнтөкчү болуп калды. Принциби жок. Алар мурунку президент Алмазбек Атамбаевди канча макташты. Бир айдан кийин аны кайра болушунча жамандашты. Мындан улам мен парламентке бир мандаттуу округ боюнча шайлоону кайрып берүүнү сунуштадым. Парламенттин баары болбосо дагы жок дегенде депутаттардын жарымы партиядан сырткары болуш керек. Президент менен жолугушууда экс-премьер-министр Темир Сариев көп ойлор айтылып, мурдагы жетекчилер өлкөнү өнүктүрүүдө бир катар маанилүү кеңештерин бергенин айтты. Никто дифирамбы ему не пел. Никто не пел. Каждый, даже в некоторых вопросах была определенная критика. Да? Но не такая оголтелая критика, да? Такая нормальная, по-деловому. И было очень много предложений. Очень много предложений. Вот мы говорили о ускорении строительства железной дороги Китай, Кыргызстан, Узбекистан. Ал эми бул жолугушуу тууралуу Феликс Кулов төмөндөгүдөй оюн билдирди. Я думаю, что встреча была продуктивной, потому что были очень интересные темы подняты, вопросы. Вот. В частности, говорилось и о государственном устройстве, и о будущем, как должна страна развиваться, какие проекты надо делать, что мешает, как это исправить. То есть это были очень такие конкретный деловой разговор. Ошондой эле мурунку төрага кызматын аркалап келген Адахан Мадумаров бул жолугушуу тууралуу пикирин мындайча айтат. Жыйын баягы чарба алып, менин сөзүм маселеге айланып кетип баратат. Өкмөттүн жумалык планировкасына айланып кетип баратат да. Биз концептуалдуу маселелерди карашыбыз керек да. Биз кайда отурабыз дагы, кайда баратабыз, кайда барабыз, эмне болуп атабыз. Ар кандай программаларды айтасыздар, Аскар Акаевичтен, Курманбек Салиевичтен, андан кийинки президенттердин баары ушундай керемет программаларды алган. Ушул жерде ошол программалардын баарын ишке ашырабыз деген өкмөт башчылары отурат, колдоп берген депутаттар отурат. Бүт баары жалган. Жыйынтыктап айтканда, мурда өкмөт башчы болуп иштеген Алмазбек Атамбаев жана жогорку кеңештин төрагаларынын бири Асылбек Жээнбековтон башка катышуучулардын басымдуу бөлүгү президент менен жолугушууга ыраазы болгондой.